түркиянын кахраман мараш шаарына тигилген боз үйлөрдө окуучулар билим алууда бул тууралуу түрксой эл аралык уюмунун башкы катчысы султан раев социалдык тармактагы баракчасына жазды раев түркиянын энергетика жана табигый ресурстар министри фатих дөнмес губернатор хайдар мете менен бирге андагы эл менен жолугушкан учурда боз үйлөрдө жапа чеккен адамдар жашап окуучулар сабак окуп жатат мындан тышкары боз үйлөрдө медпункт психологиялык жардам тамак жай бар түрк туугандарыбыз эң ыңгайлуу боз үйлөр экен деп бир ооздон айтып жатышты эл менен жолугуп сүйлөштүк ал акыбалын сурадык жардам бердик эң эле кызыгы кахраман марашта да өз колубуз менен аш жасап бердик жапа чеккен боордошторубуздун ыраазычылык сөзүн уктук азап тартып кыйналып турган адамдардын ыраазычылыгын башкача болот деп жазды султан раев